Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын баш кылгалысы, федерациянын вице президенти Айбек Аскарбекович Сапарбеков баштаган жалпы калыстар курамы көзөмөлдөйт. Бир айлампа. Оомийин, мыктысы утсун, мыкты жорголор жөнөдү. Алты баш спринт, бул жакын аралыкка салдырылган жорголор. Өңчөй, мыкты, буга чейин бири бири менен байге талашып келген, бири бирин алыстан жакындан сезе билген, Чолпон Атада болобу, Таласта болобу, Нарындабы, көлдүн кайсыл аймагында болбосун, бири бири менен атаандаштык түзүп, баш байгени талашып жүргөн жорголордун жарышы башталды. Бул эми 2200 метр аралык. Мына, жорголор закым куюм болуп жөнөдү. Анан эми баарыңыздар билесиздер, ошентсе да айта кетели, мына ушул Көңдөй ат майданынын жасалып калышы Таалай Тукешевич Адиевдин, Замирбек Мукашевич Мукашевдин чоң эмгеги бар, эрдиктери бар. Ушул кишилер ушул жерди ылайыкташтырып жасап, элдин көңүл ачуусуна, ат чабыш оюндарынын, жоргонун өнүгүшүнө салым болсун деп, мына ушул жерди жасап беришкен. Бул жерде канчалаган майрамдар өтөт. Мына, Тоң районунун акиминин кубогу өтөт, Тоңдун баатырларынын мааракелери өтөт, бир катар иш чаралар, шерине чабыштардын баары ушул жерде өтүп жүрөт. Бул куттуу жер, бул жакшы ат майдан. Ат баракелди, эми алты жорго закымдап бараткан маалы, өзүңөр байкагандай, биздин тушма тушка келип калды, сарай жака жакындады. Мына, азыр те сарайлардан өткөндөн кийин ошондо тең жарымына келген болот. Калыстар карап атат. Мына, карагылачы, алдыңкы колу бутун бирдей сунуп, алдыны көздөй жылып, учуп бараткан ак куудай болуп бир кетип бараткан тез ылдамдыктагы жакын аралыктын жорголоруна абай салып карап туралы. Мыкты утсун. Байге фонду спринтер жоргонуку 150 000 сом, үч жоргого байге бар. Биринчи орунга 80 000 сом, экинчи орунга 45 000 сом, үчүнчү орунга 25 000 сом. Байгелер спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекция, мамлекет тарабынан. Oltinchi raqamda qolib ketdi ancha. Katta odam qilyapti. Katta odam qilyapti. Yo'q ekan. Ilgariga chiqadi. Yo'q, boladan ham kelyapti. Bola ko'p. Birinchida Ketgan odam birinchida kelyapti. Bir qancha bir turga aylanib chiqdi. Эми түздүктү көздөй жорголор чыкты. Көңдөй ат майданында жакын аралыкка зыпылдап келаткан жорголорго көңүл буралы, карайлы. Мыкты утсун. Үч байге, байге фонду 150 000 сом. Vau. Хап, баракелди, кана, кайсы жорго кандай өткөнүн калыстардын чечиминен кийин айтабыз. Мына, алдыда биринчи өттү. Үч жоргого байге бар.